Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Талас областы, Манас району, Семетей айылынын тургундары. Туугандар, ушу Семетейде сонун жер, участок сатыкка чыгып атат. Бул бизнеске өтө сонун, ылайыктуу жер экен. Кааласаңыздар, там саласыздар, кааласаңыздар, бизнес кыласыздар да. Баня кыласыздарбы, ашкана кыласыздарбы, торговый центр ачасыздар, бул жер эмне ачсаңыздар да сонун жер экен. Общий аянты 20 сотик. Жайгашкан жерин азыр көрсөтөбүз. Мынакей, бул жакта пожарный, ушу пожарныйдын эле капталындагы жер экен, туугандар. Анан мына бул трасса мал базарга чыгып кете турган. Бул жака чыгып кетебиз. Дунай, бул Дунай деп коет бул жакты. Анан теректери бар экен, көрүп тургандай, баардыгы ушул материалга жарап калган. Примерно ушу 40 теректей бар экен, туугандар. Бир санады кожоюну келип, 40 теректей бар экен. Круговой терек, сиздер көрүп тургандай, теректин өзү эле канча баа болуп атат. Ошол материалга даяр экен, туугандар. Ушул жерге да кызыккандар көп болсо керек. Анан баазына келсек, кожоюну келишим баа деп эле айтып коюңузчу дейт. Анан телефон номери экранда, ошо байланышып, ошо личкадан эле сүйлөшөйүкчү дейт ошо клиенттер менен. Сонун мына келечекте буюрса, мынакей, Семетейде өзү өнүгүп атат, сонун сонун нерселер салынып атат. Эми бул жерге бизнес эмне кылсаңыздар да, салсаңыздар да, өтө ылайыктуу жер да. Буюрса, документтин баары таза экен, туугандар. Ошол, туугандар, байланышкыла экрандан номерге. Кимге ушул участок керек болгон болсо, экранда көрсөтүлгөн номерге байланышыңыздар. Ориентирди билдиңиздер. Бул пожарный, ушунун эле жанында, туугандар. Бул трасса, мал базарга чыгып кетебиз. Анан Кемелидин көчөгө түшүп кетебиз. Бул жак Ажыбек датка көчөгө кесилиши.